Кутман таң, достор! Ысык Көлдөн салкындуу салам. Күндүн чыгып келатканы өтө керемет го. Күн ачык, бирок уже сууктай баштады. Баарыңыздарга жакшы күн, позитивдүү күн каалайбыз. Эртерээк туруп, көбүрөөк иштер жасагыла, көбүрөөк аракеттенгиле, ийгиликтерди багындыргыла. Ар бир кылып аткан эмгектердин жыйынтыгын көрүш керек. Уктап жата берсеңер, карап эле уктап жата бербегиле, туугандар. Мотивация алып туруп, кыймылдап, ден соолукка кам көрүп дегендей ар бириңиздер. Антпесе ийгиликтин келиши оңой болбойт.